конкретно Дубай қаласына. Потому что вообще өзі біз не қалып алдық. Барыңыз результат қалып алдық. Сіз результат қалып, даже Галя бақытқа результат. И вы тоже хотите результат. Хотя бы 3%, 20%, 20% для часа. Алды ли результат? Это сот результат. Она бизнес-тренер. Халала, ну, есть результат. Сингапурда жүрөт. Сингапурда болот деп жүрөмөн ойлой эле. Интернетте кошер деле айтып
анан ошол жерде уже өзгөрттүң мен дагы өзгөрттүм эле возможностьта келе баштадым получается менин командама ишене башташты менин командам өсө баштады сиздин командаңыз өсүп атса возможно бул сизге да кармап турасыз мен өсө албайм колумнан келет у меня не получится я лакушка или там мен булачак албайм деген ишеничим бар эле мен 15 000 келгем бул бизнеске 15 000 кылсам болду деген мына 15 000 кантип азыр башыма 5 000 сурайчы 15 000 кылсам болот дегенде мирлан күлгөн койчу сен 150 000 табасың дегенде мени сүйрөп атат бул нереальный нерсе 150 000 для меня это вообще ишенбейт нервный установка вообще ишенбейт бул даже 15 000 кантип мен үйдө отуруп 15 000 тапсам кандай бирет үйдө получается азыр сиз эгер ишенбесеңиз 15 000 табышыңызга 150 000 табышыңызга сизге ошондой мүмкүнчүлүк жабылат автоматически экран закрывается сами закрываются сами закрываются просто жабып коесуңар и все анан мына жерде кандай программа кандай установка болсо мисалы бизде кичинерде мындай установка болчу көп акча тапкандар атамекен болчу булар наркодилерлер проституткалар алып жасаткандар парахордор только ошондой көп акча табалар нормальный адам акча табалбайт получается мен наркодилер эмесмин я не проститутка и оружие не торгую и бир жерде параллелно жумуш иштейм получается мен бая албайм или чоң бизнес башташ керек ага чоң акча керекпейт дечү да анан ушундай бизге мээбизге буюп койгон ошол установка получается мен ушинтип өтүп кетем а саякатка только байлар барат дечү саякатка ошолор барат анан мындай бизди низкий класс кылып баягындай ушу кылып мындай ынандырып койгон өзүмдү низкий класс сезет элем и бул байлар үчүн да я этого себе не могу позволить деген установка силерде барбы шубаларды көргөндө крутой мисалы даже мына лексусту көргөндө мындай карап туруп нет мен муну ала албайм деп ойлойсуңарбы я сейчас перебью самараны да бизде помнишь эркелер батяткин көлдө эс алганда эрки менен брифинг болгондо ушул күнү брифинг болгондо эркин айтканда бизде родителдер ушуга шүгүрде элдер болсо айтканда айтпаган элдер сенин үйүң бар элдер квартирант айткан айтат элем да никогда не говорили что нанга можно сливочным маслом намазать и уже сен икра болуп жеш керек деп айткан эмес дейт да основняктарда жашаса болот деп айткан эмес да өзүбүздүн мындай неме кылганда чектеп койгон чектеп койгон это с детства бул установкалар с детства келет кичинерибизден келет мисалы мен кичинемде вообще үйгү жыйнаган жаман көрөт болчумун жыйнап бербейт эле да анан чечилип үлгүрөт элем анан бир жыйнасам конкретно жыйнап коет элем анан ошондо апам айтат сен кайненеме көрдүңө бир деп айтчу сен элге тийсең мен сени шилтеп дей берет элем анан мен кайнене это кайнене это пусть ее вообще не будет деген лучше пусть ее не будет она мен кайнем болбойм эже кызларга тиемейт мен кайнем болбойм деп уже мен жок кайнелери мага страшный коркот деп кайнелер кайнеже кайнсиңди деген темалар башка коркот элем дагы и ошол установка менен жашап мен үйгө келгенде мен реально жети бала болуп калгам вообще ата энеси жок болгон атасы дагы алмас эле это все установка азыр сиздин жашооңуз мурунку сиздин ойлоруңуз баягы калганган ойлор и анын ойлору бузса болот да ал ойду өзгөртсө болот трансформация деп коет трансформация установок баары бир оюңузду утуп алып кайсыл ишенимдер бар акчага жараша отношенияга жараша ден соолукка жараша мисалы уже 30 жаштан кийин эле 40 жаштай бетке түрүшүп все карыйбыз деген установка болсо кантип кетиресиңер а менде наоборот 30 жаштан кийин жаша атат деген установка коюп алдым да наоборот жашап кетип мен бутык тырышым жок деп тырышым жок вообще тырыш деген сөздү даже айтпайм мен жашап деген кандай айтам мен бутыркы сүрөттөрүмө караганда мен 10 жыл разница да 10 жыл жаш көрдүм бутыркы сүрөттөрүмө карайм да азыр 10 жылга наоборот жашадым да потому что установка болгон мен 20 жылга жашап атам все возможно мээ жетип койсо ошол нерсе боло берет ошол нерсе боло берет анан акчаны дагы мен көп акча таба албайм деген установкам бар эле анан көп акча таба алам менин колуман келет я смогу көрсө бизнес сетевойдо особенно көп акчанын кереги жок го мен 1300 менен баштагам ким анчадан баштады 1200 менен баштагам 1200 2000 максимум 2500 менен дагы 1300 менен баштаганбыз азыр менин команда менен кечээ 88 000 балл берет это сколько миллион да э бирок менин миллиондорум жок 1 миллион кигизбейт еще
мамлекетте командасы сөйтөт. Международный уровеньда кече мавайлы. Кача лира болуп түштү? А? Кача валюта болуп түштү? Лира болуп түштү, рубль болуп түштү, сомани, сум, тенге, сом. Алты валютада түштү. Алты мамлекетте ойнойбуз команда. Таджикистанда сонун командасы. Бизге вообще в этот раз Чехия может попасть. Чешская крона да почти. 8000 да? 8000. Ошондой международный уровень да бизде. 2003 менен башкача болот деп айтат. Реально это правда. Ошо мен ишенгенден кийин кече Милан айтып айтып деп буйруса бир Малайзияга кетип калды да. Анан ошо Малайзияга барганда командабыз Малайзияда болот деп айтат. Баягы күчтүү топ ойду сетектер турат да постоянно. Миллион, айына миллион талап жасайт, биз ошондой мамлекеттерде командабыз болуш керек дейт да. Биз Кыргызстанмен чектербеш керек. Настоящий сетевиктин командасы ушундай эме болот. Юго-Восточный Азияда, Россияда, Украинада, Турцияда, биз Турция менен максаты да Турцияны биздинкиге как будто бриллиант командасы захват кыла тургандай болор эт да. Кыргызстанда 300 директор Турциядан чыгарып жиберет да. Турциядагы команда. Когда-то Кыргызстан тоже так же открывали, сейчас Турция открывается. Просто мынатип пайда болот деп айта бербес, силер атап болом деп эгиле чешская кроны мен чехияда болот деп ойлоп эмесмин. Вообще мындай чехияда жоопмен айткан эмесмин. Болор экен да, просто менин командам мындай немеде дүйгөн деңгээлде курулат деп айтканга жок, мына эле киргиз куш деп программа ачы. Анан ошол киргиз коомунан келгиле февралда биз Сингапурда жүрсөк, март 3700 балл менен директор ачып 59 000 биз Миланецкое мышление деген сабакта канча доходуңар болсо алты банкага бөлүндү деген да. Жаныңыз чыгып кеткен ошо сабактачы. Мирланда да слушай сабак. Чоко Мирланда? Мен кайсак чыкты. Мен эмне бөлөм? Мен жазбайсың деп жазбай алып көрөм да. Жазбайсың деп жазбай. Эмне жазады? Жаныңыз чыгып атат. Мирландардын доходулары бирдеке бөлөт жатпайбы? Бөлөт. Мен доходум 3,5 000 мен 9% болчумун. Бунун кайерине бөлөм, алты жака бөлсөм мияйда да. Мен утам, карызам. 500 000 мындай да 50% баягы бөлүп кой деп расходума баягы коммунальныйга же 3,5 000 3,5 000 же 3,5 000 деп кандай еще благотворительность? Анан еще благотворительность мындай компрация. Сиз 50 000 экен, жаным чыгып кетти. Нет, айтышарам деп биз жини менен Миланга сүйлөмөсөм жазбайм мен деп каарынып жүрөгүм ооруп калган. Анан кийин 50 000 жазып көрчү деп. Жазып көрчү, 50 000 жазып көрчү, анан бөлүп таштай ошону. Болот сен 50 000 спокойно эле айга чыгасың. Бир эки айдын ичинде чыгасың деген ишенбейт мен ишенбейт. Баарын өтүп кетсин, анан 50 000 жазманы бөлүштүрүп. Бирок баягындай күттүр мен напряжение болгон ошондо. Жазып атам, ишенбейм. Жазгандан кийин уже мартта мен директор ачканда мен ИПО ачып айы калганда 49 000 болду. Это сиздер үчүн бир жолоо болушу мүмкүн. Мен ошол нерсени болгондон кийин дагы ишенип калдым да, что подсознание установка это реально работает. Мына жерге киргизиш керек экен да. Какой то взаимосвязь с космосом. Ооба, киргизиш керек экен да программага. И какой то бир чудеса да сиздин ичиңизде бир чын жашайт да. Сиздин айтканыңыз бар. Ал подсознаниеңиз. Подсознание, сознание ол экиге бөлүнөт. Мына сиздин башыңыз 25% бул сознание, а бул жер подсознание 75%. Сознание деген сиз азыр биз ойлоно алабыз да, контролдой алабыз. Азыр лимон бөлө десем лимон бөлөсүң, кааласам азыр там Сибирдагы согушту ойлоп алам, ият болсун деп атасыз берди, же болбосо Чарли Чаплинди турап силер анда контролдой аласыңар да. Азыр жакшыраак ойлоп ала, эң сонун күнөөр ойлоп алсаң ойлойсуң, или эң жаман күнөөр ойлойсуң, дагы жаман күнөөр ойлойсуң. Получается бул сознанияны можно контролировать. Бул жерде фильтр бар. Бул жаман, бул жаман, бул жакшы деп фильтрдей алабыз да. А подсознанияга барыйр фильтр вообще жок. Ал ес сэр деген нерсе. Ес сэр. Бул жерге келгендин баардыгы сизге мисалы мен болмай кетейин, мен командам болуп десеңиз лох турган сиздин подсознанияңыз связь кетип атаалбайсыз, кармаңыз бирдей болуп кетип калат деп айтып коюу. Понимаете? Жалаң локтого жетет сигнал. Эй, бакуян командасын албайсыңбы депчи, эгер ушунту айта турган болсо да. Анан кийин баягы жалаң локто топ бар. Или наоборот, мага күчтүү бизилдер кетип атат, только сиздер кетип атат.
Eba, până acum am lăsat bărbați, să bine mersi o jolul, bine de cu un online, anda online, tot pa, bine mersi o tanș pașul, nu ce zic. Ile bine zic, roșul de tanș pașul, bine bani tot o tanș pașul, asta ne vezi pașul, ca și de pe de. Anul pasat, zanii asta, de gite frasii,